Салам, достор! Бүгүн мен ушул Фаберликтин эң эле өзүмө жаккан товарларын айтып кетейин деп чечтим. Негизинен менде Фаберликтин товарлары көп, бирок ошолордун эң негизгисин айтып кетейин кыздар үчүн, айымдар үчүн атайын Фаберлик компаниясы чыгарган товарлар боюнча айтып кетейин. Биринчи эле бул бет тазалоочу атайын мицеллярная вода. Бул менен биз макияждарды өчүрүп алсак болот кыйналбастан жана бетибизге өтө сонун бет тазалоочу каражат деп эсептейм. Буну мен сөзсүз түрдө ушуну колдонуңуздар жана алыңыздарчы, беттин калыбына келтирүүчү сонун каражат экен. Мага жакты ушул крем. Негизи көздү кызартпайт, зыяны жок, сонун каражат, акчасы дагы жакшы, сапаттуу. Бул тоналка мага өтө жагат, сонун. Бетимде деле азыр бар тоналкам. Туштун жакшы жери көздүн түбүнө карайтып түшпөйт. Мындай, мисалы үчүн, биздин беттерибиз кургап, улам кургап турганда бул бетти нымдап турат. Бетибиз нымдалган болсо, эч качан биздин бетибизге тырыш түшпөйт. Ошондуктан сөзсүз түрдө до макияжа и после макияжа ушуну сээп коюңуздар, эң сонун каражат бул. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат, саламатта туруңуздар.